Эй, Момун, тур. Мен базарга кеттим. Базардан келгичекти огородторду чаап, артып тазалап, мусорлорду алып чыгып, баардык иштерди кылып кой. Түшүндүңбү? Тур, тар дейм, тар. Оф, апа, ошончо ишти өзүм кылам, апа. А, жок, сен жата бер. А? Мен өзүм ысыкта, сыртта чыгып, отун чаап, жер жыйнап, бар жокторду кылайын, а? Сен эс ал, салкын эс ал. Сен кыйналып каласың да. А, сен кой, балам, жат. О, хорошо. Өзүм кылам. Тур дейм мен сага. Сразу жатып алдыңбы? А? Чык мына жакка, чык, чык дейм мен сага. Бол. Бол, бол, бол. Эй, мен сага айттым го тур деп, а? Мен сага эмне дедим эле, а? Эмне жатып алдың кайра? А? Үч кыл сразу кутубуздан. Келип текшерем. Текшерем, кетчи, орзо жатат да. Иштерди полный кылып кой, айнан мен кылайынбы, айна, айна. Мен орзо болгондон кийин мындай нормальный эс алышым керек да, тобо акылдым. Орзо адам кантип ошончо ишти кылсын? Мен сага эмне дедим? А? Жумуштарды бүтүр дедим го? Бас алдыма, тез тез. Эй, болбойсуңбу? 2 сааттан бери күтөм мен сени. Өз аялдар ушундайсыңар. Эки жерде шашпайсыңар. Бирөөсү бир жака кетип атканда, экинчиси кийим тандап аткан дейт. Эй, эй, чыктым го мына 5 мүнөт эле күтүп алмак 2 саат дейсиз. Мен сизди керек болсо армиядан күткөм, 3 жыл күткөм. Сиз 5 мүнөт күтө албайсыз. Отуруң. Күтөрсүң да сен. Отуруң. Эч ким албагандан кийин. Керек болсо 5 жыл эмес, 10 жыл күтөт элең. Эмне жесин? Башымы оорута бербеңиз, түшүндүңүзбү? Убагында менин артымдан чуркаган жигиттер ушунчалык көп болгон, түшүндүңүзбү? А? А, керек болсо өзүн өлтүрүүгө даяр болгон. О, энең, эй, сага үйлөнгөндөн көрө өзүн өлтүргөнү жакшыраак болсо керек эле да. Эй, болду, айдаңчы, айдаң. Макул, айдам, айдам, айдам. Бас, бас али. Ата, бир суроо берейинчи сизге. Мен сизди бир жерде көргөндөймүн да. Мен дагы сени бир жерде көргөндөй эле боло берем да. Ушу экөөбүз ата бала эмес бекенбиз деп ойлойм да. Ой, серьезныйраак болсоң, серьезный жерге келип калабыз. Эркек жата. Түш алдыма. Салижан. Мен Салижан. Кандайсың? Ассаламу алейкум. Жакшысыңбы? Кандайсыздар? А, ойлонуп. Кандай, жакшыбы? Сага бир маселе менен келдик. Кандай маселе? Мынабу менин балам. Мен мунун атасымын. Туура. Бул менин айткандарымды кылып аткарыш керек да, туурабы? Туура, кылыш керек айтканды. Эми сулардын арасынан келип сага суроо. Экөөбүздүн кимибиздин боюбуз узун экен? Эй, башка проблема жокпу? Башка суроо жокпу? Өзүңөр чечип алгылачы мындайларды. Баш тортпой. Көрдүңбү? Мен айт. Менин боюм узунураак. Сиз мени алдапсыз. Эмне болду? Мен чындыкты билдим. Боюм узунураак экенинби? Жок, кандай боюм узун? Сиз менин атам эмес экенсиз. Ким айтты? О, роддомдогулар айтты. Сиз мени төрөбөпсүз го. Төрөбөсөңүз төрөбөйм деп айтып койбойсузбу? Балам. Бир күн билгем ушу чындыкты билериңди. Туура. Мен төрөгөн эмесмин сени. Сени апаң төрөгөн, гәңгир баш. Бас кеттик. Түш алдыма. Братан. Кандай, братишка? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Ден соолуктар жүгүрүп атабы? Ооба, жакшы. Орозо кармадыңбы? Ооба, братан, бүгүн орозо кармадым. Молодец. Красавчик. Эмне кыласыз, братан? Лагман чоюп атам. Көрбөй атасың эмне кылып атканымды? Көрдүм. А? Силерде мындай братишкаларда бир ушу братан орозо эле, үйдө далай жумуштары бар, мындай жардам берейин деген ойлор болобу же болбойбу? Жардам берейин деп келдим да, братан. Эмне, эртең мененки? Эртең менен сабакка бардым, братан. А, кой. Ооба. Эмне жаңылыктар экен аякта? Жаңы студенттер келиптир, братан. Кой? Ооба. Салдыңбы? Жок, сиз барсыз го, салбадым. Тап келелиби, а? Ооба. Ишти келип кыласың. А, мен кыламбы? Ооба, келип кыласың. Жүр. Мега Плаза. Кызыл Кыя шаарындагы биринчи заманбап соода комплекс. 44 миң квадрат метрге созулган аянтта премиум класстагы заманбап патерлер, бутиктер, кафе, ресторандар, супермаркеттер, балдар аянтчасы, спорт комплекси, ылдам жүрүүчү лифттер, коопсуз эскалаторлор жана ыңгайлуу унаа токтотуучу жайлар орун алган. Бир сөз менен айтканда, бизде активдүү эс алуу, жагымдуу шоппинг жана бизнес жүргүзүү үчүн бардыгы бар. Соода комплекстен батир же бизнес үчүн соода жайын алып, кыялыңызды чынга айлантыңыз. Байланыш үчүн телефондор: 0777 50 00 35, 0557 50 00 35. Дарегибиз: Кызыл Кыя шаары, Асаналиев көчөсү, Манас ата айлампасы. Золотой квадрат. Кыялың чынга айланат. Кандайсың, жакшыбы? Жакшы, келиңиз. Мен срочно паспортко сүрөт тартып койчу, документ тууралаш керек болуп атат. Канча мүнөттө болот? 5 мүнөттө чыгат. Тарт анда. Бол. Бол тез. Эй! А? Бул эмне кылганыңар? А? Эмне, мен үстүмө издеваться кылтасыңарбы? Мен силерге жөнөкөй адам эмесмин. Мен сени жалып кылам, үстүмө милицияга берем сени, түшүндүңбү? Мына сүрөтүңдү ал дагы өзүң портрет кылып үйүңө илип койгун, түшүндүңбү? Мен сени менен сүйлөшөм дагы. Эмне каттыйсың, э, братишка? Ачылып алыпсың го. Берчи мына очкиң, кандай жарашат экен. Оо, братан, жарашпай эле жатып эле калды. Братанга любой нерсе жарашат го. Ооба. Эй, орозо кармадыңбы? Жок, али жашпыз го, чоңойгондо кармайбыз да. А, бунун чоңойгону гарантия бар, а? А, жок, диплом бар, же сертификаты бар экен. А, бул бейишке сертификат алган. Братишка. Болду, братан. Өзүң сөздөрүңү алып жүрчү, пожалуйста. Мен сени бир жерде көргөндөй болдум да, братишка. Сен кече кобра менен жүрбөдүң беле, өзүнчө катып? Жок. Оп, оп, оп. Не болуп атат, братишка? Сүйлөчү. Өзүңчө эле катыйт го, я капталдан чыгып эле. Мен сага ушуларды үйрөттүм беле, э? Братаның сен үчүнчү, любой жердечи. Наскысы жыртылганга чейин мушташып берген. Бош болбо, братишка, уруп салбайсыңбы? Бир уруп туруп түшүрүп салчы алдагыны, эй. Турчу нары, өзүм сүйлөшөйүн. Эу. Сен эмне кыйынсыңбы? Же бир сомдук тыйынсың, я? Эй, сен чаянсыңбы, чымынсыңбы? Мага такыр кызыктырбайт. Сенин авторитетиңчи мен үчүн бир тыйын, түшүндүңбү? Братишка, сендейлердин далайын көргөн го дейм. Ушул турушуңдачы прайвке сайып туруп бетиңди бетон эле кылып таштайм. Кой, ука, чыгасыңбы? Чыгасыңбы? Ке, давай, давай, спорт залга баргам, если что-чу. Мушташып салам, эу, мушташып салам. Келбейсиңби, кел, эй. Аябай эле коркутуп бердиң го сен мени. Аябай коркуп кеттим. Кытыгым келтиресиң го, эй. Эй, майдаланыпчы катындарга окшой бербегин уктуңбу? Эй, Годилек. Кичине чоңоюп алып тур, анан кийин сайлсаң болот, братандарың признавать этпей калдыңбы? Асманга жакын болуп нени кыйраттың, а? Нени кыйраттың? Зато сенин көздөрүң чайнайт. Не турасың, тур жого. Аскаралы, кандайсың? Жакшысыңбы? Эмне кылтасың? Гавайида жатам, бутумду асылтырып, лимонад ичип. Көрбөй атасың, машина жууп атам го. Мени сагынсаң керек, а? Кел бир кучакташып коелучу, доспуз. Жоголчу. Эмнеге келип алдың дейм да, өзүм Москвада жүрө бербей белең. Москва болот. Убакта суу кризис экен да. Неге? Мындай бир кнопканы бассаң, суу шау чыгат экен. Успеть этсең, жууп ичип калдың, болсо кулдур кулдур деп кирип кетет экен. Койчу. Анан бир жерге бардым. Жердин асты менен кирет экенсиң дагы, чыкканда башка жак менен чыгат экенсиң. О, ошондой бекен, а? Анда бир кыздын үйүнөн кирип туруп, кеч өзүңдүн үйүнөн чыгып калсаң болобу? Ошондой кылбапмын, а? Ай, жиндисиндей кылып көрүш керек. Чалдар. Айша, кандайсыз? Жакшы, балам. Мени атам көрбөдүңүзбү? Кичине акыл тайкыраак, памперс атам кичине жетишпейт. Башыга калпак кийип алган узун. Ушу окшош. Ким баласысың сен? Сиз кимдин атасысыз? Балам, балам, балам. Кандайсыз? Жакшысыңбы? Эй! Экөөң бири-бириңди тааныйсыңарбы? Бир үйдө жашасаң, билесиңерби? Баргылачы, таанышып келгилечи, мен башым оорутасыңар, ата бала бир экенсиң. Алло, о, Кайсар! Кечээ алып келбедим бей. Азыр барам, анан көрсөтөм мен сага, пачагыңды чыгарам, көп кыйкырба мага. Байке, мен түшүп кала бербеймби? Каяка түшөсүң? Сүйлөбөй турчу, чоңдор сүйлөшүп атканда. Болду. Мага кыйкырба. Барсам сен менен башкача сүйлөшөм. Байке дейм, суран түшүп калайынчы мен. Жүр дейм, түшпөйсүң эч жака. Мен менен кетесиң, болду. Азыр барайын, ошондо сүйлөшөм. Сен эч жака кетпей тур, макулбу? Азыр барам. Энеңди урайын, катыны. Байке, менчи, мен. Эмне сен? Чоң энеңине жеткирем мен сени. Жана айтпай элең жолдо түшүп. Айттым го жана. Эй, нервке тийбей, жогол, азыр бирдеке кылып коем. Жогол, энеңди урайын болосу. Азыр мен сага көрсөтөм акыйкырышты.